Bugün 20 mart Batken şahın stadionunda bir tonalıq sümelok kaynatılıyor. Ağa 7 duvandan 7 başlıkta taş, 7 idişten su gelinip, azır kuçurda kazanga salıngan uçuru erten 21 mart günü konuktorgo tarkatılıp berilet. Бул сүмөлөк түнү менен кайнатылып, эртең өлкө башчысы Садыр Жапаровдун катышуусунда ачылары айтылууда. Ошондой эле Баткен шаарынын Борбордук стадионунда республикалык деңгээлде өтүүчү Нооруз майрамына карата кызуу даярдыктар жүрүп жатат.